Дагы биздин студияга коноктор келген сайын мен сүйүнүп атам. Жалгыз эле биз эрте ойгонгон эмес экенбиз депчи. Эң туура айтасыз, эки баш жакшы, үч баш андан жакшы дейт. Өзүнүн өнөрү менен элге алынган биздин сыймыктуу эжекелерибиз, үч тиректин үч кызы деп жана сиздерге маалымат кулагыңыздарга күмүш сырга кылып айткан. Мына көч баш аксакалдаштар айтайын, Анапия Райымбекова, Дилбар Райымбекова, Лера Райымбековалар биздин студиябызга коноктор. Куш келиңиздер. Саламатсыздарбы? Жаңы жылыңыздар менен. Жаңы жылыңызда биринчи жолу жолугуп атабыз студияда. Айткандай, сыймыктануу менен куттуктап коелу эжекелерибизди Кыргыз Республикасынын ардактуу инсандары коомдук бирикмеси тарабынан биздин эжекелерибиз Кыргыз Республикасынын ардактуу айымы наамын ордени менен сыйланган экен. Куттуктайлы. Рахмат. Айлы сүттү болсун. Рахмат. Негизи эле ушул суроону мен биринчи суроону ушундай бергим келип атат да, окшош кийинип келдиңиздер да, өзүңүздөргө дагы сонун жарашкан өңү дагы бир өзгөчө. Негизи эле ушул кийимдерди сатып алууда кайсыл жерден аласыздар, же болбосо кимдерге тиктиресиздер? Бул эми кийип турган кийимибизди ушул жаңы жылдын астында алдында биздин директорибиз Кыргызбай Арапбаевич өзү ушул тиктирип берди, ушул жаркыраган ушул биз Тапаева. О, Мадина Тапаева деп. Дайыма ошол жерден кийим тиктирип турасыздар, ай? Дайыма, көпчүлүгү ушуда. Концерттик артист көйнөк деп коебуз биздин тил менен. Сонун жарашып туруп, көп-көп концерттерге, көп-көп сахнага чыгууга бир салым кошкон форма болсун. Кыздын көзү кызылда дейт, эми дагы эле форма. Сыйлык тууралуу, эмнен жыйынтыгы менен кандай болуп калды? Анапия. Эми баягы үчөбүздү байкап жүргөн эле адамдар берди го деп ойлоп калам да анткени. Анткени Астейдил ушу көп жылдан бери эмгектенип келе атабыз, анан ушул кыздарга такыр сыйлык берилбеди, анан ушул ардактуу айымды ушул үчөөнө аябай ырай көрүп, алар деле көрүнгөн эле кишиге кармата берип эме кылып айт экен, атайын өзүнүн электеринен өткөзүп, анан бизди жаңы жылдын астында абдан кубантты. Бизге эми чыгармачыл адамдарга дем күч, баягы чыгармачылык эргүү берет, күч кылат да, баягы эме берет да, баягы духовный жактан деген. Анан сүйүндүк жаңы жылдын астына жаңы баягы жаңы жылды жаңы дем менен, жаңы күч менен баштайлы деп ушу бир туугандар жакшы. Баягы эмнечи эле министр менен мэр билбесе да эл билсин депчи. Сиздердин эмгегиңиздер элге баягы биз баардыгыбыз билебиз. Анан уруксат болсо бир жакшы ыр менен баштасак кандай болот, а? Анапия. Жакшы болот. Сарбелбек Жумалиев агабыздын Эсиң ал деген ырды үчөөбүз да берет. Бүгүнкү кезде юк болбай, бүгүнкү
түнүңүздөргө берген. Баарыбызга сонун маанай тартуулап кеттиңиздер. Азаматсыздар. Интер айтасызбы? Азыркы кезде угулбайт деген кечээки күнүн бүгүнкү окшошпойт да. Ар бир өзүр мен өзүнүн бир эмес менен кетет деген. 2016-16 жылдагы май жыйынтыктоочу бир ийгиликтер тууралуу сөз кылып берсеңиздер. Биз эми чогуу иштеген Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониянын 80 жылдыгына жакшы майрамды өткөзүп алдык. 10 күндөн ашык концерт коюлду. Ооба, концерттер ар бири багы 8ден ашык 8 чоң коллектив иштейт. Ошонун ар бири 10 күн жекече эл шаарлар тобу өзүнчө концерт бердик. Анан жалпы 80 жылдык деп аябай концерттерди бердик. Буюрса 2016 жылы жалаң иштеп жакшы иштедик дагы шаңданып жакшы жыйынтыктадык. Жаңы жылды жакшы тосттук. Жакшы тосттук. Эгерде кыргызда сөз бар го, баягы атадан алтып алсаң да бир жалгыздык баштабар депчи, баягы баары турмушта деген дайым үч тилектин үч кызы болгондо чогуу жүрө берген келет, кээбирде шарт болбой калат да, чыгармачылыкчы мындай. Ушун чогулушуп мындай бир туугандар, үй бүлө катары тез-тез болобу, кандай болот? Албетте тез-тез биз негизи чогуу иштеп, чогуу чыгармачылыктуубузду чогуу баштагандан бүт эле чогууда. Жалгыз быйыл эми Кудай буюрса 2017 жылы Дилбар экөөбүз жеке чыгармачы концерт берели деп ушул даярданып атабыз да. Эми чогууда концерт берип Ана тежемди кошподуңарбы? Кандай? Жок, негизи жок. Ана тежем былтыр ушу жеке 30 жылдык чыгармачы концерт берген. Быйылкы жылы эми биз жеке Бирок катышасыз да. Катышабыз. Бирок баары бир жеке концерт берсек деле баары бир жөнсүз болбойт. Улуу катары кээде баягы эжелерибиз бизди кээде урушуп калат, кээде акыл үйрөтүп калат. Сизде да ушундай болобу же теңиңиз катары мындай курбулар катары жүрөсүздөрбү? Улуу катары мен бир көз караш менен карап койсом эле сөзүмдү балалык күнүңө кайрылалы. Баягы агалардыкын ийнилер кийип чоңойчу эле эжелердикин сиңдилер кийип мындай кичинекей балдар туура өзүңүздүн баягы чыгармачылык аралашканда кээ бирде деген кичинекей болгон менен жаштан деле үйрөнө турган көп нерсе болуп калат го. Сиздердин ушу үй бүлөдө алгач кадам таштаган аксакал катары сиз баштадыңызбы чыгармачылыкка? Эжени көрүп сиңдесет дегендей кичинекейибизден баягы бири бириңдин кийимиңди кийип бири бириңдин баягы ал дагы тарбия да, өзүнчө чоң тарбия. Анан кийин эжени көрүп сиңдесет деген жакшы макал бар. Мен ушул баягы үчөөбүздүн сахнага келип калышыбызга ушул мен баштап сахнага келгенден кийин көч баш болуп мен баштап бердим окшойт. Ушул Кудайыма миң мертен ыраазымын, ушу бир туугандарым менен эки сиңдим менен чоо жырашып о жырашып урдап жүргөнүмө. Ана тежемкин мен көп кийдим. Ал ир экөөбүздү кичинекейибизде бир размер алып берчи, бутубуздан башыбызга чейин экөөбүздүн бөлөк эле свет болбосо экөөбүз алмаштырып алып бири бирибизди талашкан көп учурлар болду. Формабыз оп окшош, анан бир размерде кийдик. Анан эжемкин мен концерттик формаларын көбүрөөк кийип калдым. Жаңы чыгып атканда четке көбүрөөк чыгып калды да. Анан аяктан жакшы көйнөк кийип келсе эле институтка барып эле мактанып кийип о эжем алып келди деп көп кийип. Ал сизге дагы чак келип сиз да кошулуп кийип. Чак келчү эмес. Мен эжемдикин кийбей калдым. Эже сарык болсо. Жакшы. Эми баягы ар нерсени жуп болгон жакшы дедик, уруксат болсо дагы бир ырдап берсеңиздер, жок десе же дебесеңиздер, э? Кандай кылалы? Да, дагы эле ушу үчөөбүз апасы Жайнаковдун Булакта деген жакшы ыр бар. Үчөөбүз ырдап жүрөбүз. Чертейинби? Муну мен чертейин. Көбүнчө эстрада менен ырдап жүргөнбүз азыр эми бул жерден. Булакта бұлбұлдың тілі бар, булакта қыздардың тілі бар. Арқачан ағым ағымы көшірткен, апақай бұлттай сүйі бар. Өмірге шеріктеш болағы, ырдың шап жалыңа мен келейін.
Да ушул ырларга эле эмети таянып айтсак, ырларды ким тандайт араңыздардан? Ырларды эми үчөбүз тең эле тандайбыз. Мага жакса мен Дилбар Лира болсам, ол сунуш кылып, анан үчөбүз тең ушу жактырып, сөзүнө маани беребиз. Обонна багы жакшы чыгарма болсо, ушул үчөбүз ырдап чыгабыз. Жакшы. Негизи ата-энелер айтып коёт го, баланы төрөйсүң, бирок кыял жоргон кошо төрөбөйсүң депчи. Ар кимдин өзүнө жараша мүнөзү бар, мындай көз карашы бар дегендей. Анан ушу бир тууган катары бири-бириңиздердин мүнөзүңүздөрдү билип, ошонун үстүндө аярма эле кылып. Мисалы, бирөө тарынчак, бирөө кырс, анан кой эжекем же сиңдим ушундай эле деп мындай мүнөзүңүздөр тууралуу айтып бербейсиздер бири-бириңиздерге. Мүнөзүбүздү азыр билип калдык, кимди энеден билебиз да, келген эле жүрүштөн. Эжем болсо көбүнчө назик, жоош, мындай эме кылат. Мен болсо тарс турс айтып берем, анан бетке айтпайм. А Лира болсо коен ортодо эме мындай байкап көрөлү, андай мындай деп чайкап турат. Кырдаалга жараша иш кылып, э оңго салып. Ошон үчүн да үчөө турбайбы бул жерде? Сиз шайлоого бара турган киши экенсиз. Кырдаалга жок, аны карап көрүш керек деп турат Лира. Ошон калып калсын да. Бир туугандардын чогуу ээрчишип жүрүшү жоң жоопкерчилик. Анан бул бир туугандардан эле ар ким бизге бакытты буйруган да, Кудай Таалам ушуга Кудайга шүгүр, баягы чогуу ээрчишип ырдап жүрөбүз. Анан көбүнчө башка бир туугандарга баягы салыштырмалуу майрамдарда жолукса, биз күндө жумуштан жолугабыз. Чыгармачылыкта атам менен апамдан калган жакшы нерселерди алып жүргөнүбүзгө баягы сүйүнөбүз, тоо кылабыз. Жумушта жолугуп, бул жакта эфирде жолугуп, а үштеректе акыркы жолу качан жолуктуңуз? Иштерекке жай менен барып турабыз. Баягы кичи түтүн булаткан инибиз бар. Ошо инибиздин баягы өзүбүздүн учкан уябызга иштерекке баягы сагынуу менен жөн эле көкүрөк толо, кучак толо барабыз. Баягы кыз балага барып турбаса эме да сагыныч кандай. Эми баягы ата эне баардыгын эле бирдей тарбия берет, ошентсе дагы ким ата энеге көбүрөөк окшоду? Мисалы апага ким окшоду? Мүнөзү жагынан апама, анапке окшош, мен окшош, апама.
мен окшошмун. Көп сүйлөч эмес да, апамчы, көп сүйлөбө. SMS жазып койчу. Бирөөгө деле теңелбел, өзүндө тың, абдан бирөө ушунчалык мындай сарамжал, бирөөдөн сураганды да жакшы көрчү эмес. Ушундай бардык жакшы сапаттар бар. Тың киши болгон турбайбы деп. Анан ана пежем, анан мен ортодо лиранын мүнөзүнө даап кетем. Замирбекке айтып калчы, Сембаев агай. Мүнөзүң туруп эле бир лира болуп калат экен бир ана. Ошентип ортодомун да деп. Эмежесиң да окшошот да. Анан баарыбызда жалпы бир атам менен апамдан калган жакшы мүнөздү бар да, эң бийик түндүгөндө жалпы бири бирибизди да аттап кеткен мүнөз жок да, бири бирибизге окшош. Эми айым катары чогулганда Дилбар же ким айырмасы жок. Сиз ушул казан ашка да ушул тамакты мыкты жесеңиз, ушуну сиз жасап бериңизчи деп мындай болгон сүйүп жеген мындай үй бүлөлүк бир тамак барбы? Үй бүлөлүк тамак эми мен эже катары эле бардыгы тамак жакшы жасайм. Анан кийин Лира болсо пуловду жакшы басат. Дилбар неме шорпону жакшы жасайт. Кайнатма. Үйдөн кайнатманы эле көп ичебим да анан сеникине кайнатма эле ич керек эле. Беш бармак. Беш бармак. Лиранкын плов бир бассаңчы баралдап калабыз. Ана пежем эмне бирдеке куруп койсо деле аябай жакшы жейлет да. Дасторкондон да ушул. Эми мен кандан бир көргөндө айтып конокко чакырчу болуп калдым. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Сыйлык дагы бир жолу кут болсун. Артынан көп сыйлыктарды алып келген сыйлык болсун деп.